Теманы Улай Бишкектеги Улуттук Тарых музейінде Аксу оқиясынын 20 жылдығына арналған көргөзмө ачылды. Музейде ал оқиялардын фотосүрөттөрү жана Кыргызстандын ошол кездеги жалпы абалы, түрдүү документтер жана тарыхый маалыматтар коюлган. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов бул Акаев режиминин эл аралык коомчулук Афганистандагы кырдаалга көңүл буруп жаткандыгынан пайдаланып, конституцияга каршы келген кадамдарга атайын жасалган аракети экенин белгиледи.